Күнүгө дүкөндөрдөн сатып алып жеп жүргөн мөмө жемиштердин кандай эмгек менен даярдаларын баарыбыз эле билебиз деп ойлойбуз. А бирок анын артында багбандардын көптөгөн эмгеги, маңдай тери жатарына маани бербей келебиз. Көп жылдан бери багбанчылык менен алектенип келген Тиллаханыже чакан болгон питомнигине көчөт даярдап келет. Урукту кургатып, аны жерге сээп, өстүрүп, аргындаштырып, көчөт мезгилине чейин даяр болгуча 3 жыл убакыт кетет дейт. Эге айдалган жер ушул жер болот. Бул айдалган жерде күзгө чейин, августка чейин өсөт. Ушул эле жерде кыйыштырса болот. Алма, алмурттар экинчи жылы кыйыштырылып калат, бая өсүп жетилбей, карандаштай жоондукка жетпей калса, ал эми алча менен абрикос бат өсөт. Алар биринчи жылы жазында урук себелери менен августка барып кыйыштырылат. Кыйыштырылган поля экинчи поля болуп калат. Биз азыр экинчи поляга барабыз. Могу жерде бая данектүү өсүмдүктөр мага баары кыйыштырылып, могу салафан байланып турат. Ушу жерде могу кыйыштырылган бүчүр көрүнүп турат бардыгындачы. Анан кыйыштырып атканда баягы бутакты кесип алганыбызда бутакта мындай жалбырак болот да. Ошо жалбырактан бир аз калтырып кесилет дагы. Ошо кесилген бүчүрдүн баягы ички бетин кармабастан ага баягы мондай жалбырактын сабагы менен кармап коюлат да. Анан кыйыштыргандан кийин бир жумадан кийин ошо жалбырактын сабагын тийип койсо, түшсө, анда ал ошол бүчүр жабышкан белгиси болот. Ошентип эле кыйыштыргандан кийин бир жумадан кийин текшерсе болот. Эми ушинтип кыйыштырып койгондон кийин баягы бүчүргө кесилет, отолот, жумшартылат, күзгө даяр көчөттөр пайда болот. Акыркы жылдары Кыргызстанда интенсивдүү бакча деп Сербия мамлекетинен алынып келинген жапыз бойлуу жемиш бактар менен бизнес кылгандар арбып бараткансыйт. Айрым экологдордун айтымында бул нерсе жер кыртышына терс таасирин тийгизет. Анткени жапыз алмалар химиялык азыктар менен азыктанат десе, бизнесмендер үчүн пайдалуу бизнес деп айтышат. Ал эми Нурлан мырза да көп жылдан бери Кыргызстандын ар кайсы аймактарында жемиш бактардын жаңы сортторун аргындаштыруу жолу менен эксперимент жүргүзүп келет. Каарманыбыздын айтымында көчөттөрдү көбөйтүү үчүн эне түптөрдү көбөйтүш керек дейт. Анткени эне түптөр көп жылга көчөт берет жана түйшүгү азыраак болот экен. Кабелдик көчөттөрдү көбөйтүү үчүн биринчи маташник көчөттөрүн создавать этип алышыбыз керек да. Маташник деген бул эне түп тамыры болот. Эне түп тамыры мисалы үчүн алмурутка биздин шартта айва, жапай айваны өстүрүп көбөйтүп тамырлатып анан кийин көчөткө кыйыштыруу полесине отургузулат да бул. Ошол эне түп тамырындагы чыккан подвойлорду каалаган сорт менен кыйыштырып, өзүң каалай турган сорттор менен. Анан интенсивный сап деген бар. Интенсивный сап деген бул механизмдин жумуш көбүрөөк, кол жумуштары азыраак деген нерсе да. Бул жерде айта кетсек, суук кумасы дагы капильный орошение деп атабыз. Ошол дагы кума пайдаланат да. Анан Кыргызстандын шартында биз жакшы өнүктүрө албай жатабыз да мына. Негизи өнүктүрүп жаңы технологияны киргизүүгө шарт пайдаланышыбыз керек. Могу айва, бул маташник деп коебуз. Муну деген биз өстүрүп тетигинде жерди топурак менен көбөйтүп эме көмгөндөн кийин мунун түбүнөн могу ар бир түп түбүнөн кичинекей тамырчаларды байлайт. Ушул тамырчалар менен ушул апрель айында биз кудай болсо күн жылганда казып туруп ар бирөөнү бирден алып чыгып туруп тамыры менен кайра питомникке отургузуп алабыз да. Ошол отургузулган нерсени күзгө чейин кармап күзүндө көчөттөрдү кыйыштырууга даярдап алабыз. Бул тамырга каалаган сорттун мисалы үчүн грушанын бул айва только алмуртка ылайыктуу. Алмуруттун жакшы сортторун кыйыштырышыбыз керек. Бул эне түптөр канча убакытта даяр болот? Эне түптөрү бул маташник жыл сайын өзүн эгер көбөйтүп алган кезде жыл сайын эле тамырча берип турат. Биринчи жылдары көбөйтүшү кыйыныраак болот, а экинчи, үчүнчү жылдары бул көп жылдык болуп эсептелет да. Бир жерде отура берип бул жан жылдан жылда эне түптөн ала берсек болот да. Подвойлорун. Канча жыл бере алат эми? Бул где то бир 15-20 жыл берет.
Урматтуу көрүүчүлөр, жаздын алды менен бардык жерлерде бак дарактарды бутоо башталат. Түшүмдүн жакшы же жаман болушу мына ушул бутоодон көз каранды. Андыктан биз кандай кылып туура буташ керек экендигин адистерден сурап көрөлү. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Сокулук шаарынан алыс эмес жайгашкан бул питомникти Эркин Мырза өнөктөштөрү менен биргелешип, Сербия мамлекетинен көчөттөрдү алып келип, 5 гектар жерге отургузуп иш баштаган. Эркин Мырзанын айтымында жергиликтүү кадимки узун бойлуу бактарга караганда түйшүгү көп. Ар дайым карап, суугарып, азыктарын берип туруу зарыл дейт. Анан да бул алмалардын мекени башка өлкөнүкү болгондуктан, Туркиядан адистерди алып келип үйрөнүп жатышкан учуру экен. Алманын 5 сорту бар. Гранд Смит, Ред Чиф, Айдарет, Голден Делишис, Гала деп 5 түрүн тектик. Анан бир аз 2 гектар жерге 2015 тиккенбиз. 2015 май айында баштадык. Быйыл ошондо 3-жү жыл болуп атат тиккенибизге. Былтыр бир аз баягы технический анча-мынча урожай алдык. Анан быйыл эми ошол түшүм алабыз дегендин үстүндө турабыз. Кудай буйурса. Анан бул жерге баягы немеге болуп аткен аба ырайы кандай болуп калат, үшүк алдырбай турган болсок буюрса быйыл алманын үстүндө турабыз деп атабыз. Себеби бул жер баягы кичине ылдыйкы зона болгон үчүн бизде былтыр ушундай бир көйгөйлөр болду. Бул жерде баягы курт кумурска көбүрөөк экен. Жайдын күнү ысык бул жер, кыштын күнү болсо суук. Анан кийин баягы канаттуулар да бар экен. Канаттуулар дагы баягы каргасы келип туруп баягы түшүмүбүздү чокуп кетпей бар экен. Бизге баягы былтыркы жыл баягы тажрыйба катары болду. Анан эми быйыл ошонун баарын биз эске алып кандай кылыш керек экен, ошо курт кумурскадан кандай сактаныш керек экен, жайында жанагы канаттуулардан кандай сактанабыз, ошонун баарын быйыл ошол Туркиядан да бир агрономдорубуз келген. Былтыр дагы Россиядан бир агрономдор жалдап келгенбиз. Анан кийин биз баягы бир эле агрономдор менен чектелип калбаштан ошол Туркиянын агрономдорун, Россиянын агрономдору менен баягы пикир бир болуш үчүн экоментен коштук бул жерге. Себеби бул жерде эч кимибиз агроном эмеспиз. Ар бир ар кайсы тармактан келген байкелер бул жерден эч ким мындай бак менен мындай багбачылык менен эч ким алектенип көргөн эмес. Бул биз үчүн баягы тажрыйба. Али Алан башка мамлекеттерде көп жылдан бери багбанчылык менен алектенип келет. Ал көп жылдык тажрыйбасы менен Кыргызстанда да жапыз бойлуу жемиш бактарын өстүрсө болорун айтат. Ал эми бул жерде эгилгендердин 3 түрү боюнча айтып берди. Бул бакчада сизге аз чок билги беребиз. Биз азыр сиздер менен 55 гектар алма багында турабыз. Ал эми колумда турган 2 башка сорттогу алма көчөттөр атайын Европадан алынып келинген. Фиданлардан var, köçetlerden. İşte burada iki sort var. Polikarlit ve palit. Бул жарым карлик сорту. Ал эми бул карлик сортундагы көчөт. Алгач көчөттү отургузууда эмнеге көңүл буруу керектигин айтып өтөйүн. Көчөттөрдүн уланган жери топурак үстүндө калуусу керек. Жерди терең казып, көчөттүн уланган жеринде топурак менен жаап салсак, ал жерден көчөткө түрдүү оорулар жугушу мүмкүн. Андыктан көчөттү отургузууда бул нерсеге көңүл буруу керек. Болурса, булардан хасталык кирер, дарт кирер, sonra buradan köks verdiği için klasik küp elma tutacağı için çok elma tutuyor. Алма бактары мөмө байлагандан соң мөмөсүн көтөрө албай сынып калуусу мүмкүн. Андай учурлардын бирден бир себептери алма бакты көчөт кезинен туура бутабагандыкта. Кесим yapmasına dikkat edeceğiz. Gördüğünüz gibi polyada. Азыр биздин бакта көрүп жатканыңыздардай эле жигиттер алма бактарды бутап жатышат. Сормак istedikleriniz varsa sorunuz sorabilirsiniz. Бул жапыз бойлуу алмалардын ар биринин сортуна жараша бутоо зарыл. Мисалы бул алманын бутоодо биринчиден алдыңкы тамырга жакын бутактарын баарын кесип салып, андан кийинкисин бир аз узунураак кылып буташ керек экен. Айтор Али Мырза баштан аяк бутоо жолун көрсөтүп берди. Будама yapacağımız. Мен сиздерге көчөттү кантип туура буташ керектигин көрсөтүп берейин. Көкө жакын бутактары буурдан. Алгач көчөткө тоскоол болгон бутактарды алып салуу керек. Almak gerekiyor. Эми бутап баштайбыз.
Бутап жатканда бактын бутактарын тепкичтерге бөлүп алабыз. Эң төмөнкү бутактар биринчи тепкич жана ал бутактарды узун калтыруу керектелет. Экинчи тепкичтеги бутактарды бүчүрлөрдүн кайсыл тарапта экендигине карап, бирин оң тарапка, экинчисин сол тарапка өзө тургандай кылып буташ керек. Бутактарды эч убак бирдей өлчөмдө кыркпашыбыз керек, анткени алар өскөндө бири-бирине тоскоол болуп калышы мүмкүн. Андан соң эң негизги лидер бутакка, тагыраак айтканда өзөк бутакка жанаша өскөн бутактарды кыска кылып кыркып салуу керек. Анткени ал бутактар чоңойгондо катуу шамал учурунда сынып, же алмабак шамалга туруштук бере албай калышы мүмкүн. Экинчи тепкичтеги бутактар булар болуп калат. Кийинки жылы экинчи тепкичтеги бутактар биринчи тепкичтегидей болуп буталып, жыл сайын ушул ыкмада бактарды бутап турабыз. Şimdi burada gördüğümüz gibi birinci kat burada oluşmuş oldu. Bu 2018 yılının için... Жакшылык мырза энтомолог болуп көп жылдан бери эмгектенип келет. Анын айтымында сырттан кирип жаткан көчөттөрдү фитосанитариядан катуу көзөмөлгө алуу керек дейт. Анткени импорт болгон көчөттөр өздөрү менен кошо көптөгөн ооруларды жана зыянкечтерди алып келүүсү мүмкүн. Ансыз да жергиликтүү зыянкечтерден арыла албай жаткан кезибизде какаганга мушурган болот дейт. Кыргызстанда бизде жана импорттук өлкөлөрдүн биринен кирип калабыз. Биз то есть бизге көптөгөн уруктар, үрөндөр жана ошол эле көчөт катардагы бизде башка сырт мамлекеттен келип турат бизге. Ошо келген учурда көп көйгөйлүү коркунучтар бар. Бул жок эмес. Себеби бизде акыркы жылдары карантиндик объекттер көбөйүп жатат. Бул болсо ошол билдеттер жана зыянкечтер болуп жатат да. Мен мындай деп түшүндүрүп кетет элем биздин дыйкандаргачы. Биздин жергиликтүү курт кумурскаларыбыз бар, зыяндуу курт кумурскалар деп коебуз. Ошо зыяндуу курт кумурскага каршы инсектицидтерди колдонуп ошентип келатабыз да. Биздин жергиликтүү курт кумурскаларыбыз алардын өздүк душмандары бар. Ошондуктан ал болсо өзүнчө жаратылышта жанагы бир талаптар менен саморегулировка деп коет, ошо регулировка болуп турат да. Анан бул сырттан келген ошол эле көчөт менен ошол үрөн менен сырттан келген илдеттер жана курт кумурскалар бизге келгенде баягы өздүк душманды жок болгондуктан алар чоң тез арада көбөйүп кеткен себептердин бири да ошондой болуп жатат да. Ошондуктан булар менен күрөшүү мен ойлойм бул фитосанитариянын департамент химизациянын чоң милдеттик иши болот депчи. Буларга күрөшүү баягы жалпы карантин объекти деп ошо менен жок кылышыбыз керек да. Себеби бизде бизди уже территорияга кирип кеткен карантиндик объектилер бар, булар жок эмес. Бул кирип жатат азыр ошол көчөт менен. Ошол үчүн көчөт кирерден мурда бизде ошол департамент карантин защита растений жактардан дагы өкмөт тараптан дагы фумигациялап анан кийин бизге көчөттөр өтүп туруш керек да. Жаз жарыш демекчи, жер айдап бүрөөн себү, көчөт отургузуу бактарды бутоо башталарына да аз калды. Андыктан бул маалыматтар сиздерге пайдасын тийгизер деген үмүттөбүз. Бул жылы бардык багбан дыйкандардын иштери ийгиликтүү болуп, түшүмү мол болсун деп берүүбүздү аяктайбыз.